Саламатсыңарбы, урматтуу достор, урматтуу туугандар! Биз бүгүн Сербиянец деген островдо жүрөбүз. Байкем менен эжекем бүгүн ушул жерде биринчи жолу болушуптур. Маанай кандай, жагып атабы негизи? Баары сонун, рахмат. Кудайга шүгүр, эс алуу сонун өтүп атат. Сонун жер экен, Кудайдын берген кооздугу, суктанып бүтпөйсүң. Эң сонун, эс алуу сонун болуп атат. Рахмат инкруизге. Саламатсыздарбы! Бул биздин үчүнчү круизибиз эмеси лайнеринде. Ушундай сонун лайнер экен. Ичи абдан кооз. Азыр остров Сербаньяс деген островдо жүрөбүз. Ушунчалык кооздугуна суктанып бүтө албай атабыз. Кудайга шүгүр, ушундай жаратылыштын кооздуктарын көрүп атканга. Ушу Инкрузис компаниясына чоң рахматымды айтат элем, ушунчалык жөнөкөйлөтүп, ушунчалык адамдарга жеткиликтүү кылып, ушинтип бизди бул жака алып келип атат. Мен дагы айта кетет элем, ушул компанияга мени чакырган кишиге абдан ыраазымын. Убагында макул болбой, көпкө ойлонуп жүрдүм эле. Эң туура чечим кабыл алыптырмын деп абдан кубанып жатам. Чоң рахмат. Баарыңыздар тең жазылгыла. Ушундай Эң кереметтерди өзүңүздөрдүн көзүңүздөр менен көрүүңүздөрдү Кудайым насип кылсын баарыңыздарга. Дагы бир суроо: сизди ким чакырды эле? Аты жөнүн айтып коесузбу? Мени өзүмдүн бир тууган жеңем Карлыгач чакырган. Исакунова. Исакунова Карлыгач. Сонун, сонун. Ошо куттуктайм силерди. Эми бул деген эмне деген лайнер, кичине маалымат берип койсоңуз. Кайсы жерде жүрөт, канча орундуу, эмне эмнелер бар, канча кабаттуу экен, эмне кандай күчтүү, сонун, бала бакчага, балдарга, карыган кишилерге, 30-40 жаштагыларга эмне эмне бар, кыска маалымат берип койсоңуз. Бул MSC деген компаниянын лайнери экен. MSC Еврубия деген лайнерге биз биринчи түшүшүбүз. Бүгүн круизибиздин бешинчи күнү. Бешинчи күн болсо дагы лайнердин ушунчалык чоң экен, 19 этаж, көрүп бүтө албай атабыз. Ичинде баардык нерсеси бар экен, ар бир жашка ылайыктуу. Керек болсо, жанагындай kids room деген жерин көрдүк, аябай жакты. Бала чакаңды жашына жараша бөлүп, эртеден кечке ойнотуп, ар кандай шоуларды көрсөтүп, тамактандырып, карап турат экен. Ресторандардын түрү, ар кандай кызыктуу оюн зооктор, театрларга кирип атабыз, баардыгы сонун. Аквапарктарга түшүп атабыз. Болгон нерсенин баардыгы ушул лайнерде бар экен. Ушул лайнерге түшсөңүздөр, эч качан өкүнбөйсүздөр. Кыскача, эгерде 5 жаш бала болобу, 15 жаш бала болобу, 25 болобу, 40 болобу, 50, 60, 70, 80 болобу, ар кимиси өзүнө татыктуу, өзүнө караштуу бир ичиндеги бөлмөлөрдү тапса болот, э? Ооба, албетте, ар бир жашка ылайыктуу өзүнүн кызыктуу баягы нерселерин тапса болот. Баардык жашка ылайыктуу, кичинекей баладан эң 60, 70, 80, в общем, аталарыбыз, апаларыбыз келип эс алса дагы эң сонун. Анда айтат элем, ушу байке менен эженин командасына киргиңиздер, колдоп бериңиздер. Бүт маалыматты ушул эжеке менен байкемден сурап алсаңар болот. Биз көргөн жакшылыкты силер да көргүлө, баары сонун. Рахмат, рахмат.